17 январ аптанын 3-чү күнү Нардайым Кудай сиздин ден соолугуңуз үчүн кам көргөн УТРК Баткен телеканалы сиздерге жакшы бир пайдалуу маалыматтарды бергенге ар качан да даяр. Бүгүн биздин студияда тиш дарыгерлери мейманда отурушат. Баткен облустук үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун тиш дарыгерлери врач Мирзалиев Эрмек жана Луиза Ысман кызы мейманда. Жакшысыздар негизи. Жакшы. Жакшы. Биз кыскача баягы жарнамада сүйлөшүп алдык, толкунданбай. Жок, кенен кесир жооп беребиз, мүмкүн болушунча деп. Андыктан сизди кызыктырган суроолор болсо дагы биз кабыл алууга даярбыз. Анда эмесе мындай суроо берейин, кеп башынан болсун. Алгач келген бейтаптын эмнесине көңүл бурасыздар, тиш дарыгерлери? Биринчи эле ошол саламдашып, адам менен саламдашып, андан кийин ооз көңдөйүн ачып, эмне маселеси бар, эмне проблемасы бар, ошо боюнча карап туруп, анан диагноз коюп, андан ары лечениясыны дарыланга даярбыз. Жок иштейсиздерби негизи? Мен детскийдемин. Жаш балдар боюнча. Мен взрослый, чоң адамдарды карайм. Айырмачылыгы бар да, э? Ооба, өтө чоң айырмачылыгы бар да. Айырмачылыгы ал биринчи чыккан тиштер болот, эми сүт тиштер. Биз уже постоянный тиштерди кара баштайбыз. Айырмасы. Негизи дал ушул тиш дарыгери ушул тармакта жүргөнүңүздөргө канча убакыт болду сиздерде? Тажрыйба канчалык? Менде 3 жыл болду. 3 жылдан бери ушу 4 жыл эми областной стоматологияда иштейм. 3 жыл аралыгында эмнени байкадыңыз? Баткенде облусубуз боюнча дейинби, бизде элибиздин тиш боюнча кайрылуусу дейинби? Бизде Баткенде өтө көп тиш эмеси оорулу боюнча өтө көп кайрылат. Эми башка эмелерге караганда, шаарларга караганда биздин Баткен областында өтө көп. Эмне үчүн? Эми бизде мындай Биздин климат же суубуз, мен буга чейин Бишкекте иштеп келдим. Биздин ошо негизи эле климатыбызбы же суубузбу ошол дагы вилайетте окшойт мындай. Андан калган тиш оору бизде өтө эле көп. Эмне себептен билбейбиз аны. Эми карап атабыз, ошо профосмотр деп ошо мектептерге барып атабыз азыр. Ошо боюнча иш жүргүзүп атабыз, кандай эмне себеп же таза кармап же жоошпайбы. Таза жуушпайбы же болбосо суудан да атпайсызбы? Азыр көрөрмандарыбыз бизди учурда көрүп атышат, э? Айыл жергесинден негизи эле жууганда кандай жууш керек, анан кандай тишке керектүү жабдууларды, щеткасын, пастасын кандайын колдонуш керек, кандайын кеңеш бере алат элеңиздер? Бул сөзсүз түрдө ошол бизге керектүү, эң эле мына жаш балдарга керектүү болгон жумшак болуш керек щетка. Негизинен средний деп коет, ошо орто жумшак болуш керек. Анан пастасы жана чоңдордуку бар, анан детский деген бар. Ал обязательно ошол сөзсүз түрдө детскийдикин алыш керек. А чоңдор чоңдордукун, анан ар бирибиздики өзүбүздүн жеке ошол өзүбүздүн щеткабыз болушубуз керек. Сөзсүз түрдө бирөөнүкүн колдонбой, агабыздыкын же инибиздикин колдонбой. Колдонгон ошол туура пайдаланган ошол щетканы биз деле эмес, ошо бизге келсеңиздер так маалыматтарды беребиз. Анан бул жөнүндө ютубтарда бар, ар кандай соц тармактарда бар туура колдонуу дегенди. Ошо өдөдөн ылдыйга каратып, мисалга азыр бул жерде эмебиз жок экен, биздин пакет ошол боюнча болгондо жакшы болот эле түшүндүрүп бермекпиз. Щетканы кандай кармап, кандай колдонуп. Сиздер ар бир барган бейтапка кенен кесир ошол нерсени түшүндүргөнгө убакыт арнайсыздарбы? Убакыт болот. Ооба, сөзсүз. Биринчи келгенде ошол кандай жууш керек экенин айтып туруп, анан кандай кам көрүү болгонун айтып туруп, анан карайбыз. Негизи эле эң алгач ошол нерседен башталат болуш керек, э? Тиштин эң алгач коорусу, эң алгачкы туура эмес кадам жасаганыбыз мына ушул тиш жуудан башталса керек, урматтуу көрүүчүлөр. Демек бул нерсени сиз өздөрдө эске алып коюшуңуз керек. Бир күндө 2 жолу жуат деп ушинтип айтып калышат деп эле койбоңуз. Бул нерсени сиз үй шартында сөзсүз түрдө аткарышыңыз керек, дарыгерлер сунуштайт. Эрмек мырза, жакында эле бул жакка келип иштеп калдым деп атпайсызбы? Ооба. Анан бизде элибиз кандай экен мындай тиш? Бизде негизи оорусу
болсо өтүп бараткандан кийин анан барып кайрылабыз да бир. Бул негизиле баардык эле ошондой. Бир эле бат, бир эле баткен эмес, баарлы оору өткөндөн кийин гана бар. Өзү профилактика боюнча бул бир жылына эки жолу барыш керек. Ар 6 ай сайын барып көрүнүп жөн эле мындай оорса, оорубаса дагы кесиптешим айткандай консультация алып, кеңеш алып дегендей. Ал сөзсүз барыш керек. Оорса, оорубаса дагы. Негизи кандай экен, барып атышабы элде? Барып атышат. Барып атышат. Детки, жаш балдар өтө, жаш балдар өтө эле көп бизде. Негизи Баткен облусубузда тиш дарыгерлери, ушу жаш балдарды карай турган тиш дарыгерлери жетиштүүбү? Жетиштүү. Жетиштүү эле. Бизде өзү стоматологияда бир эме жаңы поликлиникада бир кабинет бөлүнгөн, атайын детскийлер үчүн атайын специалисттер бар. Сиздечи? Бизде деле бар. Эме биз эми чоңдорду карайбыз го, бизде постоянный ушу. Жакшы, негизи тиш дарылоо жайларында гепатит оорусун жуктуруп алуу коркунучу жогору деп айтып коюшат да. Анан мындан улам доктурга барбагандар дагы аз эмес. Мунун канчалык чындыгы бар? Чын эле тиш дарылоо жайларындан жуктуруп алышабы мына ушундай ооруларды? Санитардык абал кандай ал жакта? Ошол жөнүндө кенен айтып бериңиздерчи, себеби бул көпчүлүктүн көйгөйлүү болгон маселеси деп айта алабыз. Ооба. Эми бизде деле ооба, гепатитти жуктуруп алгандар өтө көп. Эми ар бир врач ар кандай иштейт, ар кандай месталарда иштейт. Анан бизде эми бир колдонулган инструментти кайра экинчи адамга колдонбойт. Анан өздөрү деле азыр элдер түшүнүп калган, уже бир колдонгон инструментти сен кандай инструмент менен колдонуп эме кылып атасың деп элдер деле түшүнөт. Бизде санитарды жакшы эле. Ошол бизде мисалга иштетилген биринчи инструментти алганыбызда эле ошол бир колдонгон адамдын аны таштайбыз, ал кетип, ал барып жууп дезинфекция болот. Андан кийин жаровой шкаф деп коет, ошого салынат. Андан кийин автоклавга салынат. Өзүнүн определенный температурасы бар. Ошол жакта микроэлементтер ошолор күйгүзүлүп жок болуп кайра келет бизге. Одноразовый дегендер да бар бизде. Ошолорду так кылыңыз. Мына мисалы алдыбызда тургандар, булар краб пакет деп коет, ошого салып ошол автоклавтан ушулар чыгат. Ар бир пациент келгенде ушунун атайын өзүн ачып көрсөтпөйлүкпү? Азыр ачкан болбойт да? Болот. Айтып бериңизчи. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиз тиш дарыгерине барганда мына ушул нерсеге көңүл бурушуңуз керек деп айтам э. Ар бир пациент келгенде, ар бир эмеге пациентке өзүнчө бир мындай ачып колдонобуз. Биз чи айтканда пакеттин ичине салынган болот болуп экен, анан салынбаган болсо демек ал нерсени колдонгонго болбойт. Колдонгонго болбойт. Ушул нерсени эске алып коебуз. Бул жерде ошол стерильный перчатка деп коет, жуганда, тиш жуганда ошо стерильный перчатка менен жууп, ошону ачып. А, бул башкачабы же? Башкачабы? Бул эми хирургический, хирургический. Тиш жуганда эме кылып кийиш керек. Эми элдер деле түшүнүп калды, эми уже пациент келгенде өздөрү деле перчатки кийбей иштесе мындай эми айтат да пациенттерди. Ноодасың деп перчатки кий деп. Азыр өтө элдер мындай өздөрүн кыйын болуп кетишкен кам көрүп ошондой өздөрүнүн ден соолугуна кам көргөнү жакшы экен. Албетте дарыгерлер болгону сизге кеп кеңешин айтат, аны угуу, аны жасоо бул сиздин өзүңүздүн ден соолугуңузду, өзүңүздү сүйүү болсо керек. Мына ушул нерсени эске алып коюуңуз үчүн Баткен телеканалы ар жуманын үчүнчү күнү ден соолук үчүн мыкты дарыгерлерди чакырып эфир курганга даяр экенин дагы эсиңизге салалы. Анан азыр мен билгенден Баткениңиз деле аябагандай көп баягы жеке менчик тиш дарылоочу жайлар бар да э, аябай көп. Анан алар менен сиздердин айырмачылыгыңыздар кандай? Мамлекеттик тиш дарыгерлердин дарылоочу жайлардын санитардык жактан балким, же балким дагы бир мына ушундай инструменттер дегенби, ошолор боюнча айырмачылыгын айтып бериңиздерчи. Биринчи эле бизде көзөмөл өтө күчтүү. Ар бир ай сайын ошо бизди санэпстанция сөзсүз түрдө келип текшерип, эмне жумуш аткарып атасың, кантип аткарып атасың деп бизди текшерип турат. Анан жеке менчик боюнча Баткен боюнча билбейт экем, кантип иштеп атышат, эмне кылып атышат. Бизде баардыгы ошо көзөмөлдөп турат. Ар бири өз ишин так аткарганга аракет кылып, медайындарыбыз бар, ошо боюнча
bardan iştep çıkart, uşul tazala boyunca özüzün sanitarlar var misalı uşul tazalık boyunca cevap vergendir. Ayırmaçılığı var ki öyle. Ayırmaçılığı tazalıkka buyruk köbül bırak kelimistere. Bul jagı anda jakşı экен. Ал сурооңузга дагы кененирээк кайрылабыз. Алдыдагы мүнөттөрдө ага чейин келген кат бар экен. Саламатсыздарбы дейт, канча жашка чейинки дейт жаш балдардын тешин бекер дарылайсыздар. Анан дагы мамлекеттик ооруканалардан оорукана болгондон кийин чоңдорго дагы теш дарылоо бекерби? Эгерде бекер эмес болсо канча сом бир тештин баасы дейт. Бир тештин дегенде ошондо кандай окулат? Биз негизинен прескурант боюнча иштейбиз. Ар бир эме тиштин өзүнүндөй прескуранты бар, ошол боюнча иштейбиз. Андан эч качан ашып кетпейбиз, ашыкча акча албайбыз. Ошондой жебейбиз деп жебейбиз. Эрмек мырза, бул боюнча сөзсүз түрдө биздин өзүбүздүн Минздравтын эмеси бар, ошол бир жаштан баштап ошол 10 жашка чейин бекер деген эмеси бар. Biz oşunun boyunca karayız. Anan çoğun bölgü bu söz türde ayıp geçirirken bizim mamlekettik bolgunduktan cekeminçikminin lüptü ülkenin ortasında ayırmaçlıklar öte köp bizi. Fris Kur'an boyunca misalığa bizde bağısı boyunca da misalığa arzan andan keyin jaş baldarga bizde oşul karalgan oşul 10 jaşka çeyindi bekir bolgun. Анан кош бойлуу аялда келсе биз эме кылабыз? Бесплатный эгер картасы менен келген болсо. Айтып койсоңуздар баары кош бойлуу болгон деп анан. Жок, эми бар да ал нерсе. Кош бойлуу аялдар эми бизде бесплатный уже картасы менен келсе анан 70 жаштан ашкан пенсиядагы эми чоң эне чоң аталарыбыз келсе бесплатный. Тишим ооруп атат десе кайрылбай, ооруп атса дагы аябай кайрылбай. Кой мен кош бойлуу болгондо барып кайрылбай макс болот. Тамашалап кетем. Саламатсыздарбы дейт. Мага Эрмек мырзанын иш алып баруусу жагат дейт. Кыздарымдын тиштерин жакшы дарылап берет дейт. Жаш балдарга жылуу жумшак мамиле кылат. Сиздер тишке брекет коесуздарбы? Рахмат дейт. Кыздарымдын дегенге мен ойлоп отурмун, кыздардын депчи. Рахмат. Рахмат. Брекет системасы бул өтө баягындай кыйын, именно ошол 13 жаштан жогоруларга коюлат. Биз азыр тапта ошол брекет боюнча да коюп атабыз. Ал боюнча кичине да тажрыйбабыз бар. Келсеңиздер, кайрылсаңыздар болот. Өзгөчө Эрмек мырзанын иш алып баруусу жагат деп атпайбы бул жерде? Кандай карайсыз? Кандай жаш бала эле болуп калбай анда э? Бармак экенбиз тамашалап кетти. Бул жерде ар бир жаш баланын мүнөзү ар кандай. Бирөөсү ыйлап келет, бирөөсү бакырып келет, кээ бирөөсүнө жакшы сүйлөсөң жакшы кабыл алат, кээ бирөөсүнө мындай катуураак мамиле кылсаң ошону кабыл алат. Эми ар кимдин мүнөзү ар кандай болот экен жаш балдардынчы. Мүнөздөрүнө карата жылуу мамиле менен узаткан даярдар бул. Ар бир эле дарыгердин милдети болуш керек э. Көнүп да калдыңыздар болуш керек негизи. Сизден жогоруда сурабай калыптырмын. Негизи бул тармакта жүргөнүңүзгө канча убакыт болду? Мен мага да 3-4 жыл болуп калды. Буга чейин ошол Бишкек шаарында жеке менчикте ошол частный клиникада иштеп келдик. Азыр бул жакта эми өзүбүздүн поликлиникада жумуш алып баратабыз. Анда сизден эле ушу айырмачылыгын кенен кесир өзүңүз эле айтып берет турбайсызбы? Өзүңүз эле айтса болмок экен. Кандай экен жеке менчикте иштеген анан мамлекеттик ишканада иштеген? Айырмасы өтө чоң. Акча жагын айтпай эле коелу. Өтө чоң бул жакта. Жеке менчик болсо мисалыга ал өзүнүн записиң боюнча келишет. Элдер өзүнүн убагында келет, саатына жазылган мезгилинде келет. Эмеси болсо жанагы бизде стерилизация деген боюнча айырмачылыктары эми бул жакта деле ошо бирдей эле. Биз иштеген шаар менен бул жакта экөө бир жакшы. Андан прескуранты боюнча айырмасы бар акчасы жагынан. Андан кийин көп эле айырмачылыктары. Көп эле. Кимиси көбүрөөк сизге жакын? Көбүрөөк чаккан эми бул жакта өзүмдүн мекеним болгон үчүн ушул жака кызмат кылайын деп келдим. Ошол боюнча өзүмдүн жеримде иштейин, көрөйүн, ушул элиме кызмат кылайын деп
Көрөйүн деп атпайбы бул жерде? Анан көргөн жактыбы? Көргөн жакты. Жакшы эле болот. Жакшы эле. Сонун анда. Көрөрмандар мындай дейт, саламатсыздарбы, урматтуу ак халатчан өмүр сакчылары дейт, бар болуңуздар деп жакшы бир быйтыкчалар менен кооздоп атат СМС катын. Саламатсыздарбы, Эрмек мырза 10 жашка чейинки балдарды кала дейт, бекер дейт го, өткөндө 8 жаштагы балама акча алды эле го дейт. Ал кандай болду экен, может быть пломба коюлдубу же башка дагы башка эмени көрсөттүпү? Келсеңиздер болбосо акчаңыздарды кайтарып беребиз. Коюңуздар эми эфирден акчасын ушунтуп атат деп эле. Ооба, акылуу негизи түшүнүш керек, акылуу дагы болот го негизи. Сиздерде деле ал ар бир эле жумушта болбош керек, акысыз деп айтып койгону менен кээ бир нерселер акылуу экенин дагы эсиңизге салып коелу. Эми бул дегени менен бардык нерсе акысыз, бардык нерсе ушундай болот деп эч жерде айтылган дагы эмес. Бул нерсени көрөрмандар эске алып койсоңуз аябай жакшы болот эле. Саламатсыздарбы, менин балам 3 жашта жогорку дейт төрт кашка тишин курт жеп салган, кээде ооруду деп калат, ошол тиштерин алдырып салса болобу? Алдын ала рахмат дейт. Эми алдырганга болбойт ал нерсе. Показания. Төрт тишин алдырам дейби бир алдырганда? Төрт тишин алдырганга болбойт, аны жөн эле дарылатып коюш керек. Андан келсеңиздер жакшы же консультация, кеңеш беребиз. Биздин кеңешибиз бесплатно, бекер, эч кандай акча албайбыз ал нерсеге. Бизде ушундай да, ооруса эле келсе келип жылдырам дей берет, бизде андай эмес. Жаш бала болсо өзүнүн мезгили бар, өзүнүн убагы бар. Ошондо нар жактан тиш астына тиш чыкканда берки тишти жууп салса болот. Анан наркы постоянный тиши чыкпай туруп мал ушундай тишин жууганга болбойт. Тиштер местасынан эме болуп кыйшык чыгышы мүмкүн тиштер. Ар биринин өзү тиштин функциясы бар. Функциясы бар. Анан жууп салсаң ал кайсы тиши менен баягы тамак жейт деген сыяктуу да эми түшүндүрүп айтабыз. Анан болбой баратканда өтүшүп ириңдеп эметкенде анан алып салышыбыз мүмкүн. Бул сөзүңүздөрдү азыр айтып атпайсыздар, бирок биз көпчүлүк тиш дарыгерлерине барганда дароо эле жууш керек деп айтат да. Бул демек туура эмес. Туура эмес. Бул эң акыркы этабы да жууганчы. Ага чейин лечение кылып көрөбүз. Акырында болбой калганда ошой жуунат. Ага чейин лечениени кылабыз. Негизи канча жаштан жогорукуларыкынын тиштери жаш балдардын деле тиши жуунабы? Жуунат. Жуунат. Алынгандан кийин кайра чыгабы? Чыгат. Эми ал показания болсо, көрсөтмөсү болсо, экинчи тиши барбы жокпу? Если экинчи тиши жок болсо, анын дарыланууга аракет кылабыз да. Кошосузбу? Улантасызбы? Биз келгенде рентгенге салып туруп, тишти көрүп туруп, астында тиш барбы жокпу ошого карап анан эме кылабыз. Келген тишти эле жула берсе анда тиш калбайбы. Баткенде тишсиз жүрөт калдыга дебе күлгөндө. Баткендин дарыгерлери ушундай да деп анан өзүбүз сүйлөп чыгабыз баш болуп. Саламатсыздарбы дейт, Луизага ийгилик каалайбыз дейт, Темир жана ошондой эле Эрмек мырзага ыраазычылык билдиргим келип атат. Бишкектен опыт алып келгени ырас экен, менин неберелеримди бекер анан сапаттуу дарылап берди. Өмүрү узун болсун, ишине ийгилик каалайбыз дейт. Рахмат. Саламатсыздарбы, менин 4 жашта кызым бар дейт, тишим деп атат дейт, курт жеп салган дарылатса болобу дейм. Сөзсүз келиңиздер, кайрылыңыздар, көрөбүз, консультация беребиз. Ал эле эмес, сиздер ошол ата энеси чогуу биздин жаныбызда отурат, эмне жумуш аткарып атканыбызды карап, кайсы инструментти кармап атабыз, эмне кылып атабыз, ошол боюнча биз сыртка алып чыгып койбойбуз. Сиздер ошол балдарыңыз менен чогуу биз менен дарылашсаңыздар болот. Байланышыңыз дарегини айтып койгулачы деген экен. Дареги? Дареги ушул биздин жаңы поликлиника боюнча келе бересиз, 3-чү этаж. Келе бериңиздер. Ойлонбой бара берсеңиз болот. Анан тишиңизди сөзсүз түрдө дарылап кетишиңиз керек ал жерден. Урматтуу көрүүчүлөр, мүмкүн болсо смс кат узаткандан кийин бизге байланышка келбеңиз. Биз сиздин чалуумузду тилекке каршы кабыл ала албайбыз. Бул нерсени эсиңизге салып коелу. Түз эфирде Баткен телеканалында таңкы Баткен көрсөтүүсү уланып атат. Тиш дарыгерлери врач Эрмек жана Луиза мырза айым бүгүн биздин студиябызда мейманда. Сиздин суроолоруңузга болушунча жооп алып бергенге аракет кылып атабыз. Ошол эле учурда
дагы эскертейин бизге чалганга болбойт, тос кол жаратып атасыз, бул нерсени дагы эсиңизге салып коёлу. Көрөрмандардан келген кызыктуу суроолордун баарын бергенге аракет кылайын. Саламатсыздарбы, жашым 23-тө, тиш дарыгерден аябай корком дейт, кантип баралам дейт, эмне кылабыз дейт. Шарлотта бир нерсе кылып атсаңыз болбойт, эмне кылсам болот дейт. 23-төгүлөр коркот экен. Мырза экен. Мырза болсо мына Луизага кайрылышыңар болот. Айымдар кайрылышың болбойбу? Бойдок мырзаларды кабыл алабыз деп. Бойдок, өзү дагы бойдок. Ошон үчүн жакшы отурайын деп эфирде болушунча болуп отурган. Балким кайын журтум көрүп атат деп. Тамаша албетте. Ар бир эле пациент коркот. Эми биздин креслону көргөндө ошондой коркот. Эми коркпой. Луиза эми өзүн жоготуп баштады. Коркпой деле келсеңиз болот. Бизде уже өнүгүп эми колдоруңуз деле эми сайганда оорутпайт, тишиңизди жакшы эми дарылап беребиз. Негизи жогоруда биз жаш балдарды боюнча сурадык да, эми чоңдорду сиз кандай кабыл аласыз? Аларды деле алдалайт окшойсуз э? Ооба, баардык эле адам эми келгенде креслону көрүп коркот да. Өзүбүз деле бир врач карганда ойлонуп барабыз го. Негизи мындай да, ар бир эле иштин өзүнүн кыйынчылыгы болот да, рахаты да болот. Анан сиздерге деле кээ бир учурда аябай ушундай бир бейтаптар келет болуш керек. Кылган ишиңиздерге ыраазы болбой эле, аябай сүйлөнө калып эле, сен эмнеге мындай кылып атасың, эмнеге андай кылып атасың деп аябай нервти кашайткандар болот болуш керек. Андай учурда андай ситуациядан кандай чыгасыздар? Андайлар көп болобу? Ага арасында болот. Эми ар бир адам ар кандай да, ар бирибиздин өзүбүздүн характерибиз бар. Ошондой эми биз эми дарыгерибиз да. Бул нерсе сиздердин жумушуңуздарга кичине тоскоол жаратып койбойбу? Эми кичине ойлоносуң, а так биз эми беш кол тең эмес го, ар бирдин өзүнүн мүнөзү бар. Ар бирге ар кандай мамиле жасайсың. Биз эми пациент тандабайбыз, баары тегиз карайбыз. Негизи ошондой учурлар болуп турат. Болот, сөзсүз болот ал. Кыйын э негизи дарыгерлердин жумушу да кыйын. Эмнеге дегенде эртеден кечке ар кандай адамдар барат. Бирөөсү айылдан, бирөөсү дагы бир жактан, дагы бирөөсү ар жактан барып отуруп эле байкуш дарыгерлерди ошолорго чыдагандарга рахмат дешибиз керек негизи. Бирок биз ошондой учур болгондо дагы, урматтуу көрүүчүлөр, мен да көрүүчү катары эле жөнөкөй эли катары айта турган болсом, биз дарыгерлердин эмгегине ыраазы болбой калабыз кээ бир учурда. Бирок бул кылган негизи туура эмес деп дагы ойлоп калдым. Эмне дегенде акыркы учурда мен дарыгерге көрө кайрылып атам. Саламатсыздарбы дейт, ийгилик каалайбыз, мыкты дарыгерлер келиптир бүгүн дейт. Рахмат. Суроолор аябагандай көп. Саламатсыздарбы, менин кызымдын тиштери сынат дейт. Ага кандай лечение кылсак болот, кандай кеңеш айтасыңар дейт. Ал сынат дейт, сынат болгондо кандай? Ал бул витамин жагынан караш керек. Витамин мошуш, ошол витамин жетишпей аткандар. Бул сөзсүз эле эне түйүлдүк болгондо ошондо көпчүлүк ошол мезгилде туура тамактануу, туура мөмө жемишти жеп, ошол эң эле негизгиси ошол түйүлдүктө жакшы питаться этиш керек. Ошонун себебинен анан жаш балдарында тиши жакшы болот, апасында ошол эненинде тиши жакшы болот. Ошол сөзсүз түрдө бул сынганы витамин жетишсиз. Саламатсыздарбы дейт. Имплант боюнча маалымат бере аласыздарбы? Рахмат. Имплант боюнча жок, издер албайбыз. Ал боюнча биздин тажрыйбабыз жок. Ал боюнча абдан окуп келиш керек, тажрыйба алыш керек. Саламатсыздарбы, 3-4 жолу тиш дарыгерлерге кайрылганбыз. Тиши дейт, ишип калган учурлар болгон дейт. Бири тишти алып салабыз десе, экинчиси ириңди чыгарып салган, тиштин астынан тешип, тиштердин төртөө тең тамырлары калган, тиштердин фрацилин менен чайып турам, тишти түшкүчө дейт, тиш коюш керекпи, алдын ала рахмат дейт. Болушунча окуп бергенге аракет кылдым, катасыз жазганга аракет кылыңыз. Түшүндүңүздөр окшойт негизи, э? Мен окуп атсам жана биринчи класстын окуучусу окуп атканда эле окуп кетти окшойт. Бул молочный тиш окшойт э? Билбейм анысын. Мен түшкүчө деп айттым го, сүт тиштери окшойт. Ал эми кичине эме кылсаңыз
Frans tilin менен эм мүлк эм шиши бериңде эп келсе, биз анын эме тамырларын ачып коебуз, анын тузу сууга фрас тилинге чайкап турсаңыз, анын постоянный тиши чыга баштаганда ал тишин алып салабыз. Тамак жегенде кыйналат жулуп салсак. Бул жерде айтып атпайбы, бирөөсү жулула дейт, бирөөсү жулуп алат деп айтып атат. Ар бир врачтын өзүнүн тажрыйбасы боюнча айтат, кээ бирөөсү жулула, кээ показаниясы, кээ бирөөсү жулбагыла дейт. Ошон сиздер кайсы врачка кайрылсаңыздар ошого ишенип барат да, мисалы ошого ишенип барган үчүн ошол врачтын айтканына кылып кылсаңыздар болот. Саламатсыздарбы, канчадан канчага чейин иштейсиздер негизи дейт. Тишке кызыкчу эмесмин анчалык, тишиме дейт. Бирок бул эфирден кийин сөзсүз түрдө мен тиш дарыгерге кайрылам деп чечтим. Рахмат дейт. Караңыздарчы, тишке өмүрү кайрылбагандардын деле себепчиси болуп атпайсыздарбы эфирде? Негизинен ошо эртең менен саат 8:30 бешке чейин биздики мамлекеттик ишкана болгон үчүн саат 8:30 бешке чейин келе берсеңиздер болот. Анан түшкү обязательно түшкү тыныгуубуз бар биздин деле 12:00 бирге чейин. Ошондо деле негизи мен байкайм да, баягы кезек күтүп тургандардын арасынан түштөнүүгө чыгарбай деле мени карайсың деп тургандар болот. Ал учурда деле эмне кыласыздар, чыкпай коесуздарбы? Эми кээ бирөөсүнө жакшы айтасың, кээ бирөөсүнө катуу айтасың. Биз деле адамбыз, биз деле тамактанышыбыз керек. Биздин деле курсак ачат деп айтасың, түшүндүрүп анан кээ бирөөсүнө жакшы мамиле кылып узатсаң, күтүп турат же барып тамагын ичип түшкү тыныгуудан келишет. Анан кээ бирөөсү айылдан келдим деп сөзсүз түрдө мен азыркы мезгилде кыш мезгили тез кеч кирет да, анан таксин болбой калат, таксин кетиш керек деген ошол маселе жаралат албетте сөзсүз түрдө. Анан караганга аргасы болсун көңүлдө. Көңүл сынбасын дебер. Жаш балдардыкын өзгөчө ошондой болуп болуш керек. Анан сиздики көбүнчө эми акыл эси киргендер түшүнөт, айтсаң түшүнөт. Биздикте айырмачылыгы демек аябай эле чоң экен э ортосунда. Саламатсыздарбы дейт кызым. Соска дейт, эмгендиктен алдыңкы тиштери кыйшайып калды, кайра ордуна келеби дейт. Келет да ал. Соска эмесе ошентип калабы? Жанагындай э анын кандай айтчу эле негизи. Ооба, негизи ал өзү сосканы берген кыйын болсо керек го, туура эмес го дейм да. Обратный прикус болуп калат бул. Ошол жана башында айтып келдик 13 жаштан депчи. 13 жаштан эми сиздин балаңыз такыр эле уже канча жашка чыгып туруп анысын айтып атыптыр го. Анан бул эсиле ага кам санабаңыз, ал 13 жаштан ошо брекет салса болот, аны түздөп койсо болот. Брекет сиздер дагы саласыздарбы? Брекет салган бар, эми салабыз. Баткенде көппү салдырткандар? Толтура. Тиши кыйшайгандар көппү дебейми? Толтура. Тамаша албетте көп э? Көп. Анын деле түрлөрү болобу? Түрлөрү болот. Кандай түрлөрү болот? Көбүнчө биздикилер кайсыл түрүнө колдонуп атышат? Бунун эң эле негизгиси азыр финансы баасына жараша. Бирок баасы сапатка алып келет атпайбы? Сапатына алып келет ага. Анан биздикилер? Биздикилер эми акчасы чөнтөгүнө жараша болот. Эми ал негизинен металлический деп коет, анан саморегирующий деп коет. Эми саморегирующий кичине кымбатыраак болот, бирок эффект жакшы. Зыяндуулугу жокпу брекет? Зыяндуулугу эми башында салган мезгилде зыяндуулугу эми ошо тартат да, бул бири бирин тартканда ошо ооруйт. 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 Биринчи экинчи күндөрү ооруйт, аны сөзсүз түрдө чайкап турабыз, ромашка менен фуратцилин менен чайкап, хлоргексидин менен чайкап турса өзүнө каалоона келет. Ал себеби ал тартат да, ал пружина тартат жана ортосунда дугас тартат. Эң жакшы негизинен бул брекет сиздин өмүрдө жок болчу, азыр өтө жакшы. Эми айрыкча бул кыздарга, кыздардын баягы жолугушууга келген. Жолугушууга келгенде ошол тиши кыйшык болсо же башка болсо. Кыздар угуп турубуз таранда. Сөзсүз. Аябай кыздар деп баштаганда эми камераны карап айтып коюңуз. Сөзсүз түрдө келиңиздер 13 жаштан ошол жогору болгондор, жаңыдан турмушка чыгам дегендер сөзсүз жардам беребиз ал боюнча. Луиза эми жаңыдан үйлөнөм дегендер деле келсин дебейсизби? Эми азыр бизде өтө көп брекет салаткандар. Ал бул кээ бирөөсү мода кылып дагы салып алышат. Анын эмнеси мода?
Hazırın mal школьный времени ошол мектеп маалындагылар кебиресе ошол мода сыяктуу кылып баягы ортосунда резиналарын алмаштырып разный цветине кылып ар түрдүсү кызыл жашыл болчу. Ошол бирекет жакшы өтө сонун. Тишти түзөп берет. Ооба, демек колдонсоңуз болот экен, дарыгерлер өздөрү кеңеш берип, өздөрү сунуштап атканда, бул сунушту четке какпайсыздар деген үмүттөбүз. Саламатсыздарбы, тишти тазалоо кызматы дагы барбы сиздерде дейт. Ооба, бар. Эми тиштер келип кайрылсаңыздар, бизде жетиштүү каражаттар бар, чистка кылып беребиз, тазалап беребиз. Ошо. Мырзалиев Эрмек тажрыйбасы күчтүү теш доктор дайыма ишине тың дейт. Бүгүн сиздин командаңыз аябай күчтүү го. Саламатсыздарбы, менин кызым 7 жашка чыгып калды, бирок сүт тиштери түшө элек канча жаштан түшө баштайт? Тиши кызымдын дейт 11 айлыгында чыккан дейт. 11 айлыкта тиш чыгабы? Кээ бирөөсү төрөлүп дагы ошо тиши болот. Таң калып жатат. Бул иммунитетке жараша болот. Ал жакшыбы? Ал кээ бирөөсүнө жакшы, эми ал кандай колдонот, кандай карайт тишине. Кээ бирөөсү ошол бат түшөт, бат чыгат. Бул иммунитетке жараша. Кээ бирөө азыр мына ал китайский нерсе деген чыкты. Ошонун айынан чипсы, кирешки деген бул өтө зыян нерсе. Чупа-чупс дегендер бул сосательный баягы тиштердин, ошо сиз айткан тиштердин кыйшайып кеткендиги, анан кантты, ошол конфетти жегендиктен. Ал конфетти жегенден кийин сөзсүз түрдө балдарыңыздарды өзүңүздөр көзөмөлдөп эртең менен тамактангандан кийин жуудуруп, кеч жатарда дагы жуудуруп ошону кам көрсөңүздөр жакшы болот. Азыр негизинен ошол жаш балага бир багыт көрсөтүп койсо андан ары бала өзү алып кетет. Буга график коюп коюш керек да. Графикти аткарыш керек. Келиңиз. Эми чоңдор боюнча айтыңызчы сиз. Гигиенаны сакташ керек. Эми күнүнө 2 жолу бизде деле чоңдор деле сактабайт да. Эми сактабай калдык. Ооба, сактабай калдык. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул жерде добушун көтөрүп алыңыз. Чоңдорго көйлөк тиешелүү. Ооба. Эми тиш жууганда биз 1 мүнөткө жетип-жетпей шашып жуабыз, аны 3 мүнөткө жууш керек. Бул ден соолук өзүбүздүн тишибиз бизге керек. Эрте менен кечинде тамактан кийин сөзсүз эрте менен эрте тургандан кийин де тишти сөзсүз жууш керек. Эми түндө эс алганда бүт микробтор угозубузга топтолуп сөзсүз жууш керек. Бул Шарлот айым, бул эң эле негизгиси ошол ооз көңдөйүнөн башталат да, оорулардын баарычы. Кандай оору болбосун ошол ооздон башталат. Бул ооздон тамактанабыз ошол. Ошонун айынан мисалы ашказан оорусун алып келиши мүмкүн. Ичек оорусун алып келиши мүмкүн. Ого тастарды. Ошол эле анан мына жаш балдардын ошол баары эле ооз көңдөйү туура мына игрушкалардан, оюнчуктардан ошолорду таза жууп берсеңиздер ошол дагы жакшы болот. Бизге өтө кайрылгандар, жаш балдар көп. Сүт эмгенде ошо эмчектегилер, эмчектеги балдар ошол көп оорушту ооруйт. Демек жогорудагы айткан сунуштарды сөзсүз эске алып коюңуз деп биз улам эле айта берели. Эми баарыңыздардын болбосо дагы кээ бирөөңүздөрдүн бул сөздөр эсиңизде калат деген ишеничтебиз. Саламатсыздарбы, Луиза айым дейт, ишине тың дейт, аябай кыргызымдын сулуу кыздарынын бири дейт. Паткендин сулуу кыздары деп аябай комплимент айткан экен, ыраазычылык айтпасак болбойт экен. Ушул баягы келин калам дегендердин бирөөсү окшойт. Рахмат чоң. Саламатсыздарбы дейт, Эрмек мырзага ийгилик каалайбыз, аябай жоопкерчиликтүү бала, колу жеңил, ыраазычылык билдиребиз дейт. Чындыгында тиш дарыгерлерин чакырганда өзгөчө, өз дарегине каттар аз келчү, бүгүн эмнегедир аябай көп келди сиздердин жеке дарегиңиздерге. Демек бул дагы болсо сиздердин жумушуңуздарга болгон сүйүүңүздөрдөн жана ошондой эле жоопкерчиликтүүлүгүңүздөрдөн кабар берет болуш керек. Бар болуңуздар, тиш дарыгерлер бар, ар дайым элдерибиз жылмайып, сулуу жылмайып жүрө беришсин. Мына ушул нерсеге сиздер себепчисиздер. Рахмат.
Рахматыбызды айталы. Урматтуу көрүүчүлөр, кээ суроолоруңуздарга жооп алып бере албай калсакканда кечирим сурайбыз. Эфирибиздин тилекке каршы шартына байланыштуу биздин программабыз соңку мүнөттөрүндө келип калды. Келиңиздер, эми мындай жооп берели. Дегеле, быйылкы жылга 2024 жылга тиш дарыгерлер кандай пландарды койду? Кандай пландын алкагында иш алып барат? Эң негизгиси бул бизде сапаттуу. Сапаттуу болуш керек. Анан количество эмес, качество деп коет го. Ошол боюнча дагы иш алып барышыбыз керек. Негизгиси ошол, менин оюмча. Окуп коеюн э, анан сиз улантыңыз. Саламатсыздарбы дейт, эки дарыгерге тең ийгилик каалайбыз. Аябай так жооп беришет экен. Азамат деп моундай быйтыкчалар менен кооздоп атат. Рахмат. Көздөйбүз. Сүрдүп атабыз, биринчи эфирибиз болгондуктан мындай камера алдында. Сүрдүгөнүңүздөр ушундай болуп атса, анда жөн келгенде кенен кесирле моунтуп отуруп калабыз го дейм буюрса. Анда ошол күндү дагы күтөбүз, буюрса. Келиңиз. Жогоруда 2024 жылга чоңдорду дарылоо боюнча кандай иш алып барасыздар? Эми биз окуп келгенге, жаңы нерселерди билип келгенге, жаңы методдор менен лечение кылганга аракет кылабыз. Ар бир стоматологдун эле дарыгер, тиш дарыгерин эле эмес, ошондой болсо керек. Максаты. Максаты. Тажрыйба алуу, бул азыр медицина бир жер бир ордунда турбай калды го. Ооба. Баягы окуп келип дагы жаңы нерселерди киргизип ошол боюнча. Окуп турасыздарбы негизи? Тажрыйба алмашып турасыздарбы? Тажрыйба алмаштырабыз. Бул азыр медицина ордунда турбай калды го. Жакшы анда. Сонун 9 сааттын 20 мүнөтүндө өз урматтуу көрүүчүлөр ийгилик каалайбыз дейт. Чындыгында так жоопторду ала алдым. Өзүмдүн укам деп атат бул жакта. Азаматсыздар, бар болуңуздар. Мына ушинтип дарыгерлерди ука кылып алып эле, жакын кылып алып эле келе бериңиздер. Сиздер дар дайым күлүп, жакшы маанайда тосуп алганга даяр экенин өздөрү айтып атышат. Бүгүн биздин студияда урматтуу көрүүчүлөр, Баткен облустук үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун тиш дарыгерлери врач Эрмек Мырзалиев жана Луиза Ысман кызы болушту. Келип бергендериңиздер үчүн, убакыт арнаганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эшигибиз ачык, көрүп алыңыздар. Эмкисинде толкунданбай э, жогоруда айткандай эске алып басыздар да келе бериңиздер. Эркин микрофон берейин кыргыз элине, Баткен элине каалоо тилек. Луиза. Кыздын 40 жаш уулу деп эле баштап койбойсуз. Урматтуу кыргыз элим, Баткен элим, ден соолугуңуздар чын, тиштериңиздер оорубасын, ооруса бизге кайрылыңыздар. Эрмек Мырза. Калайган калк журт, эми сөзсүз түрдө келиңиздер стоматологко, өзүңүздөр болобу же жеке менчик болобу, каалаган врачыңыздарга барыңыздар, сөзсүз түрдө кайрылыңыздар, сиздерге жардам бергенге аракет кылабыз. Келе бериңиздер, коркпой, сразу эле тишиңиздерди жууп салбайбыз. Биринчи эле кел, биринчи консультацияга кылып көрөбүз, сиздер менен акылдашып, акыл кеңешибизди айтабыз, андан кийин андан улантабыз. Андан улантабыз деп катуу кеттиңиз. Эми экөөңүздөргө мындай да, жогоруда буга чейин аябай көп көрөрмандан суроо талаптар келишти. Алардын ичинен эң эле өзгөчөсү мына ушул суроо бизди канааттандырды деп айта аласыздар. Кайсыл суроону эсиңиздерде калдыбы? Мен ошол инсанга мына ушул Канат Мадымаевдин концертине чакыруу баракчасын карайм. Кайсыл суроо сиздерге жакты, өзгөчө? Бул жанагы боюнча болсо дагы жакшы болот. Давай, келиңиз. Келиңиз. Кетебиз деди эле ушундай болуп калат. Тандап көрөлүчү. Анан баягы менден 200 сом алды дегенге ошого дагы ошого ыйгарып коелучу. 200 сом билет басып, бир бар көңүл ачып берген акчасына ыраазы болуп. Анда Эрмек Мырзанын тандоосу менен сиз да башлайсыз. Анда мен сизге жеке катыңызга, жеке баракчаңызга жазып коеюн. Келип алып кетсеңиз болот. Иш күндөрү 3-төн 4-кө чейинки аралыкта же 1-ден 2-ге чейинки аралыкта УДК Баткен телеканалына келип сиз алып кетсеңиз болот. Куттуктайбыз Канат Мадымаевдин жеке концертине барып күлүп жайнап кенен кесир ичтеги эмоциялардын сыртка баарын чыгарууга сонун мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай барып келиңиз. Куттуктайбыз, кол чаап коелу. Анда эмесе
Тұраз жыл білдіреуіз, жаңа жыл құт болсын, барымызға да ұшыл жылы сіздерден көп-көп игіліктерді күтеміз. Анан жоғарыда айтқанда ешігі өз ашық, бат-баттан келіп тұрыңыздар. Сіздерге да чоң рахмат, шақырғаныңыздар үшін. Чакырсаңыздар келип турабыз. Ийгилик каалайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү эфирибиз сизге пайдалуу болгон болсо, анда биз дагы өзүбүздүн максатыбызга жеттик деп ишенелим. Эфирибиздин кайталоосун YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан баш багып көрүүгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. УТРК Баткен деп жазсаңыз, ал жактан дагы сиз менен дос болобуз. Андан сырткары, күн сайын Баткен телеканалы сиздер үчүн кызыктуу бир эфирлерди уюштуруп бергенге даяр. Андыктан кайсыл жакта болбоңуз, сыналгынын добушун көтөрүңүз дагы биз менен чогуу калыңыз. Алып барган Шарлоо Тешматова болду. Кайрадан жолугушуу үчүн убактылуу коштошоюн. Күнүңүз көңүлдүү. Thank you.